сиздин өлкөңүздөн коюп 94% тоолор эле. Глобалдык саясатта Кыргызстан жана Кытай кандай роль ойнойт? Кыргызстан Кытайдын глобалдык инфраструктуралык демилгесинин маанилүү бир бөлүгү. Кытай Шанхай кызматташтык уюму аркылуу Кыргызстан менен терроризм, чегара коопсуздугу боюнча кызматташып, эң ири импорттук жана экспорттук өнөктөшү болуп саналат. 2024-жылы эки өлкөнүн ортосундагы товар жүгүртүү 22,71 миллиард акш долларына жеткен. Кыргызстан негизинен Кытайдан өнөр жай товарларын, техниканы жана курулуш материалдарын импорттоп, Кытайга жүн, эт, бал жана минералдык ресурстарды экспорттойт. Эки өлкөнүн ортосундагы мамиле дагы кандай баскычта уланат? Садыр Жапаровдун коңшу өлкөгө болгон мамлекеттик сапарынын негизинде айтып берели. 听懂了吧？好，我再模拟一下啊，模拟一下。老师往后退。 Куттуу жана бейпилдикти символдоштуруу, ачык меймандос экенин билдирүү, Кытайда кадырлуу конокту балдарга кол булгатып жылмайып тосуп алуусу өлкөнүн ачык жана меймандос мамилесин көрсөтүүчү терең символикалык жана маданий мааниге ээ салты. Андыктан Ардак Кароолдон мурда ушул бөлүккө өзгөчө даярданышты. Кытайлар кыштын 40-ын чыгарып дээрлик 1 айга созулган жаңы жыл майрамда бүткөн соң төрага Си Цзиньпиндин биринчи жумуш күнү президент Садыр Жапаровдун мамлекеттик сапар менен тосуп алуу менен башталды. Кытай төрагасы Си Цзиньпин жаз майрамынан кийин биринчи кабыл алган чет элдик лидер президент Садыр Жапаров экенин баса белгилеп, Кыргызстан менен бекем байланыштар гана эмес, стратегиялык тыгыз кызматташтык бириктирип, алака катыш жаңы деңгээлге жетип, саясий диалог бекемделгенин билдирди. Өз кезинде президент Жапаров 3 жыл мурун Кытайга болгон алгачкы сапарын жылуу маанайда эстеп, бардык деңгээлде биргелешкен иш-чаралар өткөнүн айтты. Айрыкча өлкөнүн ар кайсы аймактарында эң кыска мөөнөттө завод-фабрикалар курулуп, биргелешкен ишканалар ачылып, соода, машина куруу, логистика, транспорт жана электрондук коммерция тармагында долбоорлор ишке ашырылып жатканын айтты. Отдельно хочу отметить успешное межрегиональное сотрудничество. За последнее время Кыргызстан посетили руководители провинций Шандунь, Шэньси, Цинхай и Суар и установили личные отношения с главами наших областей. Такое тесное межрегиональное взаимодействие начало давать хорошие плоды. Кыргызстан Кытайдын өз ара пайдалуу өнөктөштүккө негизделген бир алкак бир жол демилгесин жогору баалайт. Садыр Жапаров Кыргызстан бул демилгенин алкагында мындан арадагы масштабдуу долбоорлорду ишке ашырууга даяр экенин арастап, Кытайды реформаларды көрөгөч лидерликти көрсөткөн шыктандыруучу кошуна катары көрөрүн айтты. Биринчиден болсо, эмнеге мындай жогорку деңгээлде өткөрүп атабыз? Анткени булар азыр түшүнүп атат да, дүйнө аябай өзгөрүп атат. Дүйнө өзгөрүп атат. Кризис көп болуп атат. Санкциялар жүрүп атат. Анан ошондуктан булар дагы айтып атат да, Борбордук Азияда бул азыр ошо дүйнөлүк саясатта, геополитикада эң чоң бир мааниси бар да. Ошондуктан ошо Борбордук Азия болгондон кийин анын ичинде Кыргызстан дагы өзүнүн чоң ролун ойнойт. Анан ошо Кыргыз-Кытай мамилесинде дагы чоң проекттер болуп атпайбы? Бул азыркы темир жол да. Темир жолго мисалы үчүн баары эле макул болуп, биз мындай кубанып кол чапкан жок да. Ошондуктан булар дагы ошо чоң проектти жакшылап даярданып сүйлөшүп, анан келечегин караш керек болот да. Экинчиден болсо азыр санкциялар болгондо экономикага чоң күч келип атат да. Анан булар да айтып атат, биз соода партнеру болгондон кийин, саясий партнер болгондон кийин силерге эмне кыйынчылык бар. Буларга да кыйынчылык болот, буларга да санкция кирип атат да. Ошондуктан баягы өз ара сооданы жүргүзөлү, өз ара бири-бирибизге жардам берели. Анан негизинен ошо эки мамлекеттин ортосунда мындай саясий көз караштар түз болсун, ачык сүйлөшөлү. Анан негизинен баягы биз чоң
кошуна мамлекет болгондон кийин эки мамлекеттин ортосундагы соода саттык менен инвестиция көбөйүш керек деп. Муну биз да коюп атабыз. Кытай тарап аны түшүнүп атат. Ошондуктан биз ошо жогорку визит деңгээлинде биз ушулардын баарын сүйлөшөбүз. Кытай менен соода, экономика жана инвестиция, энергетика, инфраструктура, транспорт жана жогорку технологиялар жаатындагы биргелешкен долбоорлор, санариптештирүү жаатындагы долбоорлор жаңы баскычка чыгат. Кытайдын мамлекеттик кеңешинин премьери Ли Цзян менен жолугушууда өлкө башчы мындан тышкары жасама интеллект жаатындагы коңшулардын ийгиликтерине кызыгуусун айтты. Недавний выпуск китайскими друзьями программы DeepSeek произвел настоящий фурор на мировом рынке информационных технологий. Очень важно, что ваша страна показывает себя настоящим другом для мирового сообщества, потому что готова делиться самыми передовыми технологиями. Өлкөлөр ортосундагы транспорттук байланышты өнүктүрүү чоң мааниге ээ. Кылым долбоору аталган Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу жана чек арадагы жаңы ачылган өткөрмө пункттар күн тартибиндеги негизги талкуулардын бири болду. За последние несколько лет мы значительно активизировали наше двустороннее сотрудничество. Подтверждением этому являются обоюдные визиты на высшем и высоком уровнях, запуск начала строительства грандиозного проекта железной дороги Китай, Кыргызстан, Узбекистан, открытие третьего пункта пропуска Бедель, беспрецедентный рост объема взаимной торговли. Успешно запущен ряд совместных проектов, имеющие хорошие перспективы для экономического сотрудничества. Мамлекеттик кеңештин премьери Ли Цзян Кытай, Кыргызстан менен стратегиялык өнөктөштүктү жогору бааларын айтып, биргелешкен инфраструктуралык жана инвестициялык долбоорлорду, өлкөлөр ортосундагы транспорттук байланыштарды өнүктүрүүнү колдоорун билдирди. Ошентип, расмий Пекин менен болгон сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында барын камтыган ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүктү тереңдетүү жөнүндө биргелешкен билдирүү кабыл алынып, бир катар документтерге кол коюлду. Эки өлкөнүн ортосундагы бүт маселелердин баары ичине кирип атат да. Саясаттан баштап маданият боюнча. Ошондуктан мен айтарым, дагы бир нерсени айтып коюш керек. Кытай Эл Республикасынын төрагасы урматтуу Си Цзиньпиндин биринчи бүгүн иш күнү болуп атат да. Алардын деген могу жаңы жылычы. Ошондон үчүн алда дагы өзгөчө өзүнүн деген эмес артыкчылыгын көрсөтүп атат да. Анан биздин президентибиз да мындай 2030-жылы бизди деген соода жүгүртүүсүн деген 2 эсе көбөйтөлү деген ошо сунуштар менен чыгып атат да. Бул деген биздин мамлекетибиздин экономикасын өндүргөнгө абдан жакшы шарт берет да, мындай жакшы фундамент. Бул мамлекеттик сапар Пекин шаарынын тургундарын да көңүлүн буруп, өлкө башчынын кортежине кол булгап жатышты. Ал арада Кытайдын дүйнөгө беделдүү болгон People Daily Online, Xinhua News Agency, Global Times сыяктуу эл аралык маалымат каражаттарында президент Жапаровдун мамлекеттик сапарынын мааниси Кытай жана англис тилдеринде күндүн темасына айланды. Ал эле эмес, Пекинден Кытайдын ири шаарларына каттаган авиа каттамдардын учактарындагы жүргүнчүлөр да бул сапардан маалымат алып турушту. Кытайлардын жаңылыктары, газеталарында бүт ошо республиканын президенти Садыр Тургайбек Жапаров Кытай элине келген жаңылыктар бүт жерде жарыяланып жүрөт. Кытайдын төрагасынын резиденциясы мамлекеттик сапардын алкагында энергетика чөйрөсүндө инвестициялык келишимдерди түзүүгө даярдык көрүлүп жатат. Энергетика министри Ибраевден бул келишимдер тууралуу пикир алууга аракет жасадык, бирок убакыт өтө эле тар болду. Компания Shenzhen Energy деген компания бул мамлекеттик компаниялардын бири болот. Булар менен биз 1 жылдан бери сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, ошол азыр бул кол коюлган документтер боюнча
өзүнчө бийлик азыр. Бизге болсо министрлер кабинети менен Shenzhen Energy Group Кытай компаниясынын ортосунда инвестициялык келишимдин көлөмү Кыргызстанга курулуучу 300 мегаватт шамал электр станциясы кайсыл аймакка курулары кызык болду. Буну кол коюп, Кудай буйрса, май айынан баштап куруу иштерин баштайбыз деп келишим түзүп атабыз да. Инвестициянын көлөмү канча каражат, анан кайсыл аймактарга курулат ошол жөнүндө айтсаңыз? Инвестициянын көлөмү 1 миллиардка чейин. Бул Нарын областынын Жумгал районунда курулат, жана Балыкчыдагы Сез Караколдун территориясында күн станциясы, шамал станциясы, Нарын менен Жумгал менен Кочкор районунун ортосунда жерибиз бар. Ошол жерде бүгүнкү күндө ал жер уже маселеси чечилип, облус администрация менен бүт жумуштар бүткөн. Кудай буйрса, бул линия электр энергияны Датка Кемин линиясына 500 киловаттык Датка Кемин линиясына кошулат. Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы энергетикалык кызматташтык үчүн перспективаларды ачып, энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүү үчүн инвесторлор менен өлкө башчысы өзү жолугуп, алдыдагы максаттары тууралуу пикир алышты. Инвестор досторду Кыргызстанга көргөндө, Кыргызстанга келишинде айма кубаныч менен кабыл алабыз. Коңшу Кытай менен соода экономикалык байланыш гана эмес, маданият тармагындагы алака катыш да тереңдейт. Дегенибиз, мамлекеттик сапардын алкагында президент Жапаров Пекин тил жана маданият университетинде кыргыз элинин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун бюстунун салтанаттуу ачылыш аземине катышып, Айтматовдун бюстунун орнотулушу Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы маданий байланыштарды бекемдөөгө умтулгандыгынын далили экенин баса белгиледи. Уверен, что открытие памятника в Пекинском университете языка и культуры станет значимым вкладом в укрепление культурно-гуманитарного сотрудничества между Кыргызстаном и Китаем и будет служить прочным символом дружбы наших народов. Это не просто дань уважения великому писателю, но и яркий символ дальнейшего укрепления кыргызско-китайских отношений, основанных на многовековой дружбе и взаимопонимании между нашими народами. Президент Садыр Жапаров жана Кытайдагы бул окуу жайдын студенттери, агартуучулар, маданият өкүлдөрү катышкан Чыңгыз Айтматовдун бюстунун ачылышы бул кыргыз маданиятынын Кытайга тереңдеп жайылышынын дагы бир башаты, мунун мааниси чоң деп айтсак жаңылышпайбыз. Ооба, Кыргызстандын маданий мурастары дүйнө жүзү боюнча таанылып, урматталып келе жатат. Алсак Азербайжандын борбору Баку шаарында 2024-жылдын 24-апрелинде Чыңгыз Айтматовдун эстелиги орнотулуп, ачылыш аземине президент Садыр Жапаров жана Азербайжандын президенти Илхам Алиев катышкан. Ошондой эле Казакстандын борбору Астана шаарында да Айкөл Манастын эстелиги орнотулду. Бул эстелик эки бордош элдин маданий байланыштарын чыңдоого багытталган. Эми сиз Италияга, Рим шаарына кандайдыр бир иш сапары менен же болбосо саякаттап келип калган болсоңуз, мына ушул жерди көрө кетүүнү сунуштаймын. Себеп дегенде Рим шаарында биринчи жолу ошентип Кыргызстандын атына аталган атайын кичинекей парк ачылды, аллея. Бул көрүнүш жергиликтүү ушул жерде көп жылдан бери иштеп жүргөндөр үчүн дагы, студенттер үчүн дагы абдан бир мындай кубанычтуу сезимдерди калтырып жатат. Римдеги мекендештер ал паркка боз үй тигип, этно борборго айландырууну максат кылышкан. Пекинде эле эмес, дүйнөнүн чар тарабында Кыргызстандын маданий мурастарынын жайылып жатышынын чоң мааниси бар. Бул жакшы нерсе да, ошол Казакстанда Манастын эстелигинин турушу, ошол эле Азербайжанда Чыңгыз Айтматовдуку, бул жакта Чыңгыз Айтматовдуку биздин баягы дүйнөгө тааныта турган инсандардын анан эпосубузду биз коюп келатабыз да. Бул биздин маданиятыбыз жайлуу. Анан Кытайда дагы биздин маданияттуу борбор ачылат. Бул боюнча иш алып барып жатат. Түркияда көп мамлекеттер менен ушул маданий алакада да.
Садыр Жапаровдун Кытайга болгон мамлекеттик сапары уланууда. Азыр болсо Харбин шаарына Кыргызстандын номер 1 порту келип конду. Аба ырайы болсо 25 градус суук. Мамлекет башчыны эки тараптуу делген жолугушуулар ошондой эле маанилүү иш-чаралар күтүп турат. 7 февраль алгач өлкө башчысы Харбинде Бурней Дарсуламдын султаны Хасан Ал-Балкиях менен жолугушуп, өлкөдө жүргүзүлүп жаткан реформалар тууралуу айтып берип, Бурней инвесторлорун Кыргызстандын энергетика жана өнөр жай долбоорлоруна, анын ичинде гидроэнергетиканы, күн жана шамал электр станцияларын өнүктүрүүгө катышууга чакырды. Алиме Султан Хасан Ал-Балкиях Бириккен Улуттар уюмунун глобалдык аянтчасында бири-бирин колдоонун маанилүүлүгүн баса белгилеп, экономикалык кызматташтыкты чыңдоого даяр экендигин, ошондой эле туризм жана билим берүү тармагындагы долбоорлор боюнча кызматташууга кызыктар экенин айтып, президент Садыр Жапаровду расмий сапар менен Бурней Дарсуламга келип кетүүгө чакырды. Ал эми президент Жапаров кесиптешин Кыргызстандын тоолоруна келип эс алууга чакырды. Олай сиздин комсаттан коюп 94% тоолор элейт. 6% түз жерибиз бар. Бирок 4 сезон бар. 4 сезон тең бирдей өзүнүн убагында. And each of the seasons has its own beauty. Рахмат, жакшы арыз. All the best. Харбинде Кытайды бүтүндөй Азияны камтыган символикалык саякат кыш мезгилинин терең маданий маанисин чагылдырган жалындаган муз жана кар сегменти 9 Азия кышкы оюндарынын ачылыш аземи укмуштуудай кооздукка бөлөнгөн шоу менен башталды. Өлкө башчысы Садыр Жапаров мамлекеттик сапардын алкагында бул аземге катышып, 9 кышкы Азия оюндарына катышкан спортчуларга кол булгап, аларга дем күч берген сөздөрүн социалдык баракчасына жарыялады. Азыр болсо биз дал ушул килемден Кыргызстан курама командасынын өтүп жатканына назар салып жатабыз. Бул оюндарга 40 спортчудан турган топ спорттун 6 түрү боюнча күч сынашмакчы. Эске салсак, 9 кышкы Азия оюндары 7 февралдан 14 февралга чейин Харбинде өтөт. Ага Азиянын 34 өлкөсүнөн жана региондорунан 1270 ашык спортчу катышат.